Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү сабактын темасы орус жерлеринин феодалдык бытырандылыгы, Алтын Ордо үстөмдүгү, Москванын жогорулашы. Сабактын планы: Орус дөөлөтү, Киев Русунун пайда болушу, Киев Русунун саясий түзүлүшү жана тышкы саясаты, Русту чокундуруу, Акылман Ярославдын башкаруусу, Орус правдасы, Рустун феодалдык бытырандылыгы жана анын өзгөчөлүктөрү, Алтын Ордонун үстөмдүгү, Александр Невский, борборлошкон Москва мамлекети, Иван Калита, Куликов салгылашуусу. Орус дөөлөтү. Орустар жөнүндө алгачкы маалыматтар ар кайсыл булактарда биздин замандын 6-кылымдарынан баштап пайда боло баштаган. Сириялык араб жазуулары Днепр боюнда жашаган Рось деген эл жөнүндө жазып калтырган. Чыгыш славяндардын биригүүсү Новгороддун айланасында болгон. Чыгыш славяндардын биригүү процесси борбору Киев мамлекетинин түзүлүшүнө алып келген. Киев мамлекети. Новгороддон Русту башкаруучу Рюрик аттуу даңазалуу ууру жол башчысынын мезгилинде славяндар биригишкен. Рюриктен кийин бийликке келген Олег Киевти басып алып, Киев князьдары Аскольд жана Дирди өлтүрүп, бириккен орус мамлекетинин борборун Киев шаарына которгон. 882-жылы байыркы орус мамлекети түзүлгөн. Киев Русу. Феодалдык мамилелердин өнүгүшү. Киев орус шаарларынын энеси болгондуктан бул жаңы мамлекет Киев Русу деп аталып калган. 9-11 кылымдарда Киев Русунун аймагы кеңейген. Калкы болжол менен 4,5 миллион адамга жеткен. Негизги кесиби дыйканчылык болгон. Малчылык, аңчылык, балык уулоочулук жана бал челекчилик чарбасын да жүргүзүшкөн. Славяндардын аймактык бөлүнүшү. Славяндарда коңшулук жааматтар, вервтер, задругалар болгон. Верв — жалпы жыйын жана шайланма аксакалдар башкарган аймак. Смерттер — жаамат дыйкандары болгон. Смерттер айдоо жерлерди, жайыттарды, токойлорду ээлеген. Волостьтор — бир нече вервтерден волостьтор түзүлгөн. Киев Русунда 9-11 кылымдарда феодалдык мамилелер пайда болгон. Мамлекет акчалай, натуралай алым алып турган. Салыктарды князьдык дружиналар чогултушкан. 10-кылымдын ортосунан князь айым Ольга устав чыгарып, анда алымдардын өлчөмү, мөөнөтү, жыйыла турган орду аныкталган. Алым чогулткандыгы үчүн князьдык желдеттер, ак сөөк дружиначылар акы алышкан. Алымга карата укук Киев Русунун вассалдык мамилени аныктаган. 11-кылымда ири жер ээлеген вотчина пайда болуп өнүккөн. Баярдык вотчиналар пайда болгон. Олтурукташкан князьдык дружиналардын вотчиналары да болгон. Закуптар — жерди иштетүүгө процент менен карызга алган адамдар. Рядовичтер — князь же баярлар менен кызмат өтөө келишимин түзгөн адамдар. Холоптор жана челядтар — вотчинадагы керт башы көз каранды адамдарга юридикалык жактан укуктары жок кызматчы кулдар. Огнищандар, туундар жана ключниктер — вотчинадагы князьдык же баярдык администраторлор. Баярлар мамлекетти башкарууда башкы ролду ойношкон. Киев Русунун тышкы саясаты. Киев Русу Чыгыш Европадагы эң ири дөөлөткө айланган. Анын Балтика, Кара жана Каспий деңиздерин байланыштырып турган суу жолдору болгон. Хазария аркылуу Орто Азия өлкөлөрүнө соода жолдору өнүккөн. Византия мамлекети Киев Русунун тарыхында чоң таасирин тийгизген. Кара деңиз үчүн эки мамлекеттин ортосунда согуштук кагылышуулар болуп турган. Русту чокундуруу. 1988-жылы Византияда чыккан көтөрүлүштү басуу үчүн император Василий II
Киев Русинин князи Владимир Святославичке жардам сурап кайрылган. Князь кызматы үчүн императордун карындашы Аннаны зайыптыкка сураган. Бирок князь козголоңчуларды талкалаганына карабастан, император убадасын аткарбай койгон. Ошондо князь Владимир Византиянын Крымдагы борборун Корсун, Херсонести басып алат. Киев Русинин саясий күч-кубатын байкагандан кийин император князь Владимирдин сунушун аткарган. Князь чокундурулуп, Аннага үйлөнгөн. Натыйжада жаңы дин бүткүл Руска тарайт. 988-жылы Владимир христианчылыкты мамлекеттик дин катары кабыл алат. Акылман Ярослав. Орус правдасы. 1015-жылы князь Владимир каза болгондон кийин ар кайсы аймакты башкарган оорулардын ортосунда чыр-чатактар башталган. Натыйжада Византиянын колдоосу менен Цесарь титулуна ээ болгон Акылман Ярослав жеңип чыккан. Акылман Ярославдын мезгилинде чиркөөлөр курулуп, китептер которулуп, мыйзамдардын эң байыркы жыйындысы Орус правдасы жарык көргөн. 1097-жылы Любечеде ар бир князь өз ээлигин сактоо жөнүндө чечим кабыл алышкан. Рустун феодалдык бытырандылыгы. 12-кылымдын ортосунда Киев Русинда феодалдык бытырандылык башталып, феодалдык мамилелер калыптанган. Рустун феодалдык бытырандылык мезгили моңгол татар чапкынына туура келген. Орус жерлеринде Киев, Чернигов, Түндүк Полск, Смоленск, Владимир Суздаль княздыктары, Галиция Волын жери жана Улуу Новгород пайда болгон. Алтын Ордонун Орус жерлериндеги үстөмдүгү. 1206-жылы Борбордук Азияда Чыңгыз хандын зор империясы түзүлгөн. 1223-жылы Калка суусунун боюнда моңгол татарлар менен Русь биринчи жолу кагылышып, бирок жеңилип калган. 1237-39 Батый хан Разян, Коломна, Владимир, Москва сыяктуу шаарларды басып алган. 1239-41 Батый хан экинчи жолу келип, Киев, Чернигов, Галиция Волын княздыктарын таш талканын чыгарган. 1266-жылы монголдор Алтын Ордо мамлекетин түзүшкөн. Орус княздыктары аларга вассалдык көз карандылыкта болушкан. Александр Невский. 1240-жылы швед аскерлери Нева суусунун жээгине түшүрүлөт. Аларга каршы 19 жаштагы новгороддук князь Александр Ярославич каршы чыгып талкалаган. Бул жеңиши үчүн Александр Ярославичке Невский наамы ыйгарылган. 1240-42 крестүүлөр Новгород жериндеги Псковду басып алышат. 1242-жылы апрелде Чуд көлүндө Александр Невский немец рыцарларына кыйраткыч сокку урган. Тверь жана Москва княздыктарынын күрөшү. Тверь княздыгы немецтерге таянуу менен татарларга каршылык көрсөтүү саясатын жүргүзгөн. Москва княздыгы Алтын Ордонун күч-кубатын күчтөнүп алуу үчүн колдонуу болгон. Москванын жогорулашы. Иван Калита. 1327-жылы ордолук элчи Чолханга каршы чыккан көтөрүлүштү Тверь князи колдоп чыгат. Ал эми Москва князи Алтын Ордодон аскер алып талкалаган. Ошондуктан ага улуу князь наамы берилген. Москва князи Алтын Ордого алым чогултуу милдетин алат. Москва князи Иван Данилович Калита Калта Капчык деген наамга ээ болгон. 1326-жылдан баштап Москва Рустун саясий жана диний борборуна айланган. Куликов салгылашы. 1380-жылы 8-сентябрда Непрядва суусунун Дон дарыясынын куя бериш жээгиндеги Куликов талаасында орус князьдарынын биргелешкен кошундары Алтын Ордонун ханы Мамайдын аскерлерин талкалашкан.
Бул жеңиш Дмитрийге Донский деген ардактуу наам алып келген. Куликов салгашы Мамайдын кармашы деп дагы аталып жүрөт. Үйгө тапшырма үчүн суроолор. Киев Русу качан жана кантип түзүлгөн? Христиан дининин кабыл алуусунун себеби эмнеде? Анын Киев Русунун тарыхында мааниси кандай? Киев Русунун саясий бытырандылыгынын себептери кайсылар? Алтын Ордонун үстөмдүгү астында калган орус князьдыктары кандайча өнүккөн? Орус жерлерин бириктирүү процессине эмне үчүн Москва жетекчилик кылган?